Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууга туугандар, ушул аргын тай чыгат. Азыр маалыматын айтабыз, туугандар, эмне менен аргын экенин, кандай жылкы экенин, теги кандай. Туугандар, бул тайдын энеси Европа жылкы экен, атасы нукура кыргыз жылкыдан экен, туугандар. Аргын экен, Европа менен кыргыз аттын аргыны экен. Бунун атасы, туугандар, кулакка чуркап жүргөн жакшы ат дейт ээзи. Маалыматы, буттарын көрүп койгула, төрт бутун айланып көрсөтөлү. Эң негизги көпчүлүгү суроолорго байланыштуу тайдын буттарын жакшылап көрсөт дегендерге айланып чыктап көрсөтөйүн. Үч буту ак экен, туугандар, тайдын. Европа менен кыргыз жылкынын аргыны. Алдыңкы буттарын көрсөтөйүн, көкүрөктөрүн. Тайдын көкүрөктөрү, туяктары кара туяк экен, туугандар. Эч бир жеринде травма алган, шишкен жерлери жок экен. Көрсөттүк, болушунча көрсөтүп берейинчи айланып. Арка жактарын, сооруларын да көргүлө. 1 жаш болгон тай, туугандар, жашына кезек 1 жаш болгон тай. Мүчөлөрү, өзүн алып туруштары тайдын жакшы экен, өңү түзүү. Кашказы мындай узун кашка экен, ичке кеткен. Баазына келсек, туугандар, баазы 115 000 экен. Кеми болобу? Кеми бар экен. Сурайт экенсиңер, туугандар, 115 000 кеми бар деп. Ушул карагер кашка бүгүнкү сатууга чыкты. Номерлери билесиңер, ар дайымкыдай астына коебуз, туугандар. Мүмкүн болушунча мына жакшы тайларды тартып көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Номерлерди астынан байланышка чыга бересиңер, туугандар, жазабыз. Түйүнө сатылды деп жазылгандар, туугандар, сатылды. Номерлери тургандарына байланышка чыга берсеңер болот, туугандар. Адрес Аксы, Аксынын Ак-Терек деген айылында, туугандар.